Казыркы учурда жаштар болсо мурунку жаштарга караганда деп айтса болот. Казыркы болсо жаштардын болсо укуктары абдан чоң болуп жатат. Ар бир болсо жашка мисалы урушкан болбойт деп айтышы мүмкүн, же болбосо катуу сүйлөш керек, психикасына абдан чоң таасир этет деп айтат. Казыркы жаштарды болсо ата-энелер дагы казыр коркуп калды. Эмнеге дегенде жашкы убагында, орусча айтканда подростковый возрастта ар бир бала аябай, как бы сказать, эмоциясынын баары алдырылып, ал болсо ага бирөө бир нерсе деп сүйлөп койсо эле аябай опасно болуп калды да. Суицид калтырышы мүмкүн. Ошондайдан азыр ата-энелер коркуу сезим менен эле балдарын тарбиялап жатышат. Ошондо жалаң эле мындай макташ керек, силер жакшысыңар, суперсиңер же кандай? Жок, албетте. Менин оюм боюнча баланы уруш керек. Бирок азыркы учурда жаштар болсо, өспүрүмдөр болсо ата-эненин сөзүн иттей эле катуу өзүнө камтып алуу эле аябай жаман көрүшөт да. Мисалы еврейлер болсо айтышат, еврейлер болсо эң акылдуу адамдар булар еврейлер болуп саналат экен деп. Бирок еврейлердин болсо алардын сыры эмнеде? Алар болсо ар дайым баласын болсо уруп, сен болсо кыла албайсың деген сөз жок экен. Сен кыла аласың, сен кыла алат экенсиң, кыла кой деп ушинтип аларга сен кыла аласың. Туура эмес нерсени кылып жатса дагы, Туура эмес кылып жатса албетте айтып койсо болот. Ал тене эч качан өз баласына жамандыкты каалабайт дегендей, ал жөн гана туура багыт бергиси келет. Эмне дегенде ата-эне дагы бул уже жолдон өткөн деп айтса болот.